Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Биз бүгүн 26-февраль 2021-жыл. Биз Ноокат борбордук базарына кирген жемдердин бааларын бир сыйра билип өтөйлү. Сиздер биздин каналды, видеолорду баштан аяк көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр мына алдыбызда турган мына буудайдын баасы канча болуп калды экен? 23 сом. 23 сом экен буудайдын баасы. Мына жүгөрүчү? 21 сом, жүгөрүнүн баасы 21 сом, урматтуу көрүүчүлөр. Калган жемдер көпчүлүгү келе экен. Ошондой биз азыр ачык жерлерге дагы барып тартып, арпаларды жана ошондой эле кебектерди, аралашма жемдердин бааларын бир сыйра биз сиздерге билип беребиз. Мына ушул алдыбызда турган жемди, силер жакшыбы? Жемдин бааларын азыр бир сыйра билип өтөлү. Өтпөйсүңбү саткан жериңе? Өтө бер. Аралашма жем канча болуп атат? 19 сом. Аралашма жем 19 сом болуп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Буга дейри 16,5, 16 сом болуп аткан. Мен бир ай мурун тартканымда 16 сом, 16,5 сом болуп аткан. Жүгөрү канча болуп атат? 22 сом, 21 сом. 22 сом, 21 сом. Мына бадырак макетчи? 50 сом. 50 сом. Мына буудайчы? Буудайлар 25. 25 сом. Арпачы? Арпалар 19 сом. Арпанын баасы 19 сом, урматтуу көрүүчүлөр. Буга дейри бул 15 сом, 16 сом болуп аткан мен тартканда. Мына таза буудай экен, а? Экөө бир эле окшойт, баалары бир элеби? Жок, мына 30 сом. Бул ошол тегерменге тарттырып, нан кылып жесе болгудай буудайлар экен. Баасы 30 сом дедиңерби? 30 сом. Мына тартылган жемдерчи? Булар 22 сом. 22 сом. Кебектин баасычы? Кебектин баасы 18 сом болуп. 18 сом. Арпа 19 сом, а? Мынабычы ак маке, өзүнүн тили эле сүйлөй берен. Мына туздардын баасы кандай болуп атат? 15 сомдон. 15 сомдон. Жаныбызда турган мына зрительдерди дагы бир сыйра көрүп өтөйүн, көрсөтүп коеюн, а? Мына жемчи, аралашма жем. Торт. Эгеси жок. Эгеси жок болсо, бекер алып кете беребиз мында. Эгеси жок болсо. Канча болуп атат? 18, 17,5 сатып. 18. Сен сатчу элең го? Жок, меники башка. Мына ушундай аралашма жемдер, биздин тилде айтканда бул торттор мынакей. Мал жандыктарына даярдалган атайын торттор. Баасы 17 сом, 18 сом, 19 сомго дейри. Мына складка дагы бир сыйра кирип, бааларын билип чыгайлы. Бул жерде базар ичине караганда бир сыйра жөндүүрөөк болсо керек. Мына ушул кебектин баасын билели. Кебек кандай болуп атат? Кебек 17,5 сом. Кебек 17,5 сом, көтөрүлүп кетиптир, а? Арпачы? Арпа бул 19 сом. Арпа 19 сом. А мына күнжарачы? Күнжара жок эле жана сырткарда? Күнжара 29 сом, 28,5дан беребиз. Күнжаранын баасы 29 сом экен, урматтуу көрүүчүлөр. Буга дейри мен тарткан убактары 25 сом, 26 сом болгон. Баалардын өскөнүн караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Где-то бир 20 күн, бир айдын тегерегинде 5 сом, 6 сом кошулуп кетиптир баардык жемдерге. Мына арпанын тарттырылганы окшойт, а? Булар канча болуп атат? Бул 20 сом. 20 сом, 19,5, 20 сом. Мынау макянын тарттырылганы өзү. Бул 21 сомдон беребиз. 21 сом. Мыначы өзү канча маке? Өзү эми 21. 21 сом мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Дагы эмне бар биякта тартып турган? Туз бар. Туз бар. Туздардын баасы кандай болуп атат мына пачкага? Пачкасы 140 сом. 140 сом. Тош туздун килосы 13 сом. Мына күнжара оптун баадачы? Күнжара 28,5дан беребиз. 28,5дан. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Туздардын баасы? Туз 13 сомдон бул. 13 сомдон. Килограмм, а? Килограмм. Килограммы 13 сомдон. Мынакей. Пачкасы 140 сом. Жакшы. Мына ортолукта бул базардын ичи, буудай, жүгөрүлөр өтө көп болот бул жерде. Алып сатарлар дагы азыр келе элек экен. Биз бир аз эртерээк келген экенбиз, ошого көптөгөн бааларды, канчадан алып атканы, канчадан сатып атканын биз анча биле албай калдык. Ошондо бир сом же 50 тыйын жогору алышат дагы, ошол пайдасын көрүп сатышат. Мына дыйкандардын макасы окшойт, а? Канча дедиңиздер? 19 сурашып атат. 19 сом. Мынакей. 19 сом сурап атат. Эгер 19дан берген болсоңуз, 1 сом пайда көрүп сатышат, туурабы? Туура. 20 сом, 21 сомдон, мынакей. Бербей атам өзүм, азыр 20дан сатам. Кечке турсаңыз дагы сатып бересизби? Азыр бир саат турам. Жакшы, базарыңыздарды берсин. Мына ушул складтын дагы бааларын бир сыйра сиздерге билип берейин. Жүрүңүз, шап, бир айтып коюңузчу бааларды. Бул жерде көбүнчө кебек көбүрөөк экен, а баардыгы бар. Бул жерде тегирмен дагы бар мен билгенден. Сиздин баалар кандай, бул кебектер кандай болуп атат? Кебек 18 сом. 18 сомдон, 18 сом. Мынакей, өткөн азыр тартып, жогоруда тарткан складтарга да салыштырып көрүңүздөр. Буудай мына уруктук окшойт, а канча бунун баасы? 28. 28 сом. Мынакей, арпачы? Арпа 19 сом. 19 сом. Бул арпанын тарттырылганы 20 сом бойдон эле бул, а? 19,5. 19,5, бир кыйла арзаныраак экен. Мына ушу кебектин баасы кандай болуп атат, оптун баада? Баада 360 сом кабы. 360 сом кабы. Урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр. Тузчу пачкага? 140 сом. Мына макачы, жүгөрү? Бизде жүгөрүнү мака дейт. Айта бериң. 20 сом. Мынакей. Баса, биз баштай маканын дагы баасын билип кетпейлиби, кандай болуп атат баштай маканын баалары? Баштай мака 17. Баштай жүгөрүлөр 17 сом, а 17 сом. Буга дери 13, 14 сом болуп аткан мен тарткан убактарды. Өткөн видеолорум ушул арасында карап көрсөңүздөр, тартканмын бир ай мурун. Ошодон азыркы күнгө дери 5 сом кошулуптур мен билгенденчи, 5-6 сом кошулуп кетиптир көптөгөн жемдерге, буудайларга, арпаларга жана ошондой эле жүгөрүлөргө. Биз кийинки видеолорго колдон келсе картошкалардын бааларын бир сыйра билип өтөбүз, картошка, пияздарын. Андан кийин ушул эле видеого биз канаттууларды, индюктарды жана ошондой эле жөжө короздордун бааларын билип өтөлү. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз мындан жол тартып картошка базарга өтөйлү, картошканын бааларын бир сыйра билип өтөйлү. Андан кийин ушул эле чыгарылышка мен сиздерге канаттуулардын бааларын билип берейин, индюктардын, тооктордун, короздордун, колдон келсе ушул эт багытындагы жана ошондой эле тукум багытындагы тооктордун бааларын билип, телефон номерлерин сиздерге айтып берүүнүн аракетин кылайын. Азыр мына ушу шиферлердин ээлери эгер болгон болсо, булардын дагы баасын билип өтөбүз. Сиздер бизден алыстабай туруңуздар. Мына караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, картошка базарга келдим. Келсем, бир картошка саткан же алган адам жок. Базар навестин асты пустой турат. Картошка кимден экен портердеги? Канча болуп атат баалары? Баалары точно билбейм. Билбейт экенсиз, э? Шиферлердин баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 350 сом. Эгер көбүрөөк алса, 340 8. 48ден берет экен. 45тен дагы берсе керек, а 45тен бербейт экен. Мынакей, мына ушул наабайкана менин айылдаштарымдыкы болот, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер кимде ким ушул наабайкананы кызыккан болсо, кичине бир бизнес кылам деген болсо, сөзсүз түрдө мына ушул телефон номерлерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Баасын өтө жөнөкөй айтып жатат. Эгер кызыктырган болсо, мына жасалгасы да өтө жакшы. Тандырлары дагы бар мынакей. Мен айылдашымкын бир сыйра көрсөтүп, тартып берип кетпесем болбойт. Буга дери мага айтып жаткан болчу. Ушуну ала тургандар болсо айтып койчу депчи. Мынаны телефон номерлерге кеңири байланышка чыгып, Ноокат базарынын так ортосунда ушуну сатат, сатууга коюлган. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер байланышка чыгып, кеңири өзүнөн маалымат алып, баалашсаңыздар болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр мен картошкаларды ордунан таппадым эле, мындай жылуу жерге алып киришкен экен складтардын ичине. Мына ири картошкалар экен, айчы, канча болуп атат ушулар? 25 сом. Урматтуу көрүүчүлөр, караңыздар, 25 сом. Мына ушулар дагы ирик, мына орточолор же майдаларга киреби мыналар? Майдалар. 18, 19, 20. 18, 19, 20га дейри. Булар уруктукка эксе дагы болот, а уруктукка иштесе дагы. Мыналар орточолорбу, кандай? Булар канча болуп атат? Булар дагы 25 сом. Жогорудагылар бир аз майдараак экен. Мыналар орточораактар. Мыналар ирик карточкаларга кирет. Булардын баасы 25 сом. Жакшы. Биз. Ушул эле чыгарылышка улай сиздерге азыр мен мына чесноктордун бааларын, пияздардын бааларын билип өтөйүн. Чеснок канча болуп атат экен, шеф? Чесноктун баасы 150 сом. Мына пиязчы? Пияздар 7 кило 100 сом болду. Ошого 13 сом. Бия пияздын килограммы 13 сом, а? Ошону айтың. Арасында мен дагы өзүмдүн весимди сиздерге көрсөтүп кетейин. Салмагымды. 90 килограмм экенмин. 90 кило. Пияздар мына ириктер экен, а? Канча булар? 14 сомдон. Сабызчы? Сабыз оптовой 12 сом. Сабыздын баасы 12 сом. Пияздар мыналар 12 сом, а? 12 сом. 12 сом, 13 сом мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей тазалап дагы сатат экен, пакеттерге салып. Мына сабыздарды дагы арчып дагы берет, басып дагы берет экен отуруп бекерчиликте. Канча болду атат? Сабыздардын баасы 12 сом, а? 12 сом. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз кайрадан эле ушу Ноокат борбордук базарына кирген мына канаттуулардын да бааларын билип өтөлү. Мына бул жерде жалаң дакан короздор окшойт, а? Көпчүлүгү короздор окшойт, а? Короздор. Буларды азыр сиздер живой весте алдыңыздар. А? Канчадан алдыңыздар? Живой весте негизи канча килограммы? 200дөн болуп атабы? Живой вес эмес, турушун аласың бир. А, турушун аласыз, а? Живой вес аласың. Мына ушу бакырган корозду канчага алдыңыз? 700, 800. 700, 800, 500дөн жогору дең. 500гө дээрликтер ам бар. Жок, 500гө. 500гө короз жок болуп атабы, а? Мынекей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерде жаткан мына короздорду ушул агабыз 500дөн жогору алдым дейт. 1000 сомго дейин алыптыр да, мыналарды 700, 800дөн алыптыр. Колуңуздагыларды канчадан алдыңыз экен? Билбейм, ойду бирок ойлойт. А, шеригиңиз алып атабы? Мынекей. Сиздер буну союп же баягындай немеге иштетесиздер, а? Же сатасыздарбы кайра? Булар кайра эле сатат, Ошко алып барып сатышы мүмкүн, же кичине бир аз багып сатышы мүмкүн. Мынекей. Алынган реальный баалар мына ушулар. Мына келип эле кайра кирип эле индуктарды көрдүк, мына портердин ичине келиптир. Булар чөжө короздор окшойт, а? Жок, наркылар мастектер. Наркылар чөжө мастектер, а, бардыгы, а, быйылкылар, а? Бир короз. Мына корозду караңыз, урматтуу көрүүчүлөр. Бул канча түлөк мына? Бир түлөк болдубу? Жок, боло элек. Жок. Боло элек. Бирок басып атат. Мынекей. Басып атат. Мына ушу мастектер канча болуп атат экен? Буларды 2,5дан кам бар деп атам, таза кан болот. Мына корозчу? 3гө берип берем сураса. Корозду 3000 сом дейт. Мына караңыздар. Короздун баасы 3000 сом. Охо. Бул үйүрлүктө жүрөт окшойт, а, булардын арасында? Ушуларга бир үйүр кылып мына. Мына караңыз. 3000 сомго келсе бере бересиз. Бере беребиз. Куту колу узун, таза кан болот. Мына караңыздар. Өтө чиренет го мынантип, а? 3000 сом короздун баасы. Мастектер 2000ден келсе бере бересизби? Бардыгы бир алып келсе бере берем. 2000ден келсе мына мастектерди бере берет, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей. Мына базар ичине кирген индуктарды. Мына короз окшойт, а? Короз сизденби? Канча экен баасы? Алдым. Алдыңызбы? Канча алдыңыз ушуну? Эки 200 сом экен, 5000. 4800гө алдыңыз. 4800. 4800гө алып турмун экөөнүн, урматтуу көрүүчүлөр. Мына короз арзан түшүптүр го. 3000га жетпей түшүптүр, а? 3000, 2000, 2800 сом. Бул 2800 алынган эсебинде короз, бул мастек окшойт, а? Мастек 2000, мынакей. Биз сиздерге япондар кимден болду бу? Сизденби? Эгасы жок экен булардын, эгер болсо баасын билип өтмөкмүн. Бу короз кимден экен мына? Канча экен баасы? Япондор. Бул 400, наркысы 100 сом. 300. Мына корозчу? 3000 сом, урматтуу көрүүчүлөр. Көрүңүздөр. Буларчы мастектер? А? Ээси жок экен. Бул жерге эмне кирди экен? Коёндор келип тур, урматтуу көрүүчүлөр, мына караңыздар. Коёндун балдары, караңыздар. Булар канчадан болду? Чоңдор 300дөн, кичкенелер 200дөн. Чоңдору канча? Мына экөө, үчөө чоң экен, а, мына күрөң жаткан. Сегизде чоңу бар мына. Эмнеге сайттасыз? Универсал базары, YouTube каналда Универсал базары деп издесеңиздер чыгат. Мына караңыздар. Чоң. Ушул турушта азыр бул жерде бир 10, 14тө барбы, а? 1000 сомго келсе бербейсиз? Жок. 1,5га келсечи? 1,5га келсе да бербейт экен. Мына ушу коёнду да көрсөтүп коелу. Ооба, бул канча, бунун баасы? 800 сом. Эркек, ургачы бул? Ургачы, тууат экен, а? Сиздикичи? Төрт ургач, бир эркек. О, мына күрөңүнү караңыздар, э. Өтө көзгө жагымдуу көрүнөт. Оо. 1000 сом кеми бар, эркек экен. Бошко. Үйүрүш экен да буларга, а? Мына караңыздар. Чоңундан тартып коюң. Кана чоңу? О, койчу жерге, качпайбы? Качып кетеби? Бул канча, бул баасы? Э, качып кетиши мүмкүн да, качып кетсе, анан тута албай жүрөлү. Э, бул канча, бунун баасы? Odam urib tursa, boshqa yoqqa qochadi. 1000 сом кеми бар. Olamiz ertaga kelsa, qo'lma shuncha. O'g'rim shu bo'lyapti. Э, бунун канча баасы? 1000 сом. 1000 сом. Болушу 1000 сомбу? Сатылышы? Кеми бар, а? Анеке. Жакшы. Эми коёнун багасы тарпастайын эле, телефон номерди айтып коеюнбу? Кызыккандар болсо, звонок кылып, мүмкүн салып бер деши мүмкүн. Негизи эле. Коён багасын арпастайын эле. Мына ошол экен, коён багат экен. Мен азыр телефон номерин айтып кетейин. Телефон номерди айттың эми. Кызыккандар болсо, звонок кылышып, мына балдарына звонок кылышы мүмкүн. Айта бериңчи. 502. 0502. 80. 80. 95. 95. 95. 95. 80 95 95 номерине байланышка чыгыңыздар. Эгер кызыккан болсоңуздар, мына ушу коёндордун балдары бар экен. Үйдө дагы барбы? Үйдө дагы бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Арзаныраак, жөндүрөөк берет экен. Жакшы. А? Кашекилер кимде ушу баа болуп атабы? Кайсы баа болуп атат? Yo'q, hozir baho bo'lgan yo'q. А, баа боло элек. Сизденби? Yo'q, hozir egasi hozir. Ээси жок экен бунун дагы. Ээси жок экен азыр. Ээси болсо тартмакмын. Ага дери. Э, буну канчага алдыңыз, акем? Сатам деп жүрөсүзбү? Сатам деп жүрөт экен. Ana keling, mana tort. Япондор тартып коелу, а? Канча мына ушул? Ikkovini 1000 so'm deyapti. Экөөнү 1000 сом. Бири короз, бири мастек окшойт, а? Aka, mana aka, ona egasi ular. Экөө 1000 сом. Кымбат го? Yo'q. Tovuq qanaqa sortidan, kichkina sort. Э, будан эмне чыгат эми мындан? Tug'yapti deb qo'ying. Универсал базары YouTube каналы. Жакшы, базарыңыздарды берсин. Мына кимден бул? Ээси жок экен мунун дагы азыр. Канчага алдың муну? 300гө алдыңбы? Мастекпи, корозбу? Короз. 300 сомго алыптыр. Кана, кайсын тартайын? Бул дагы япондор окшойт, а? Э, бул зоттор экен, тамам, ора зоттор экен. Мына кара, өзгөчө экен булар. Булардын баасы канча? 650ден кеми бар. 650 сомдон кеми бар экен, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Наркы өзүнүн эле мастеги неме окшойт, а, кашеке? Мына мусаныкы. Мына өз жайда. Ол канча, ал жайдарлар? Ал арзан, 600 сом. 600 сом, мынакей. Көрдүңүздөр. Биз жанында турган мына короздордун да баасын билип өтөйлү. Канча мына пайчалылар? 1000 so'm deyapman. 1000 сом. Көрдүңүздөр. Мынакей. Мастектерчи? Maslari 800dan. Мастектер 800 сомдон, а? Жакшы. Баасын билип өтөйлү. Булардын баасы канча экен? Баасы 150дөн кичине кеми бар. Үчтүгү 150 сомдон, а? Корозбу булар, мастекпи? Бир айдан өттү да, дагы бир 10 күндө тегерегинде болот, жумурткага кирет. Сайрайбы булар азыр? Короздар Сайрайт. Сайрап атат азыр. Жакшы. Мынакей, баасы 150 сом дедиңизби? Ооба, кичине кеми бар. Көбүрөөкпү? Үйдө көппү? Көп. Эгер кызыккандар болсо, мүмкүн телефонуңузга байланышка чыгышы мүмкүн. Телефондо айтың, ооба. Сүйлөшүп. Өзүңүздүн айта бербейсизби? Жок, бул кишиники да. Анда. Мына бөдөнөлөргө кызыккандар болсо, телефон номериңизге чалышы мүмкүн. Айтып койсоңуз, мен жарыялап коеюн. 74 менен. 0774. 17 39 68. 17 39 68 номерине байланышка чыгыңыздар. Бөдөнөлөрдү өтө жөндөп айтты, баасы 150 сомдон. Мына бакырганын көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, бул япондор бекен? Япондар. Япондор мынакей. Булардын баасы канчадан экен? 350ден кам бар deyapti. 350 сомдон кеми бар. Мына караңыздар. Үчөө аяк короз. Мына кыйкырганын көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Базарды кийип атат мынакей. Мына өзүнүн эле дакандарбы, пайчалылар? Бул кандай? Черный брама деген nima, порода ga o'xshaydi. Каяктан алгансыз муну? Өзүңүздө эле барбы, Кыргызстанда эле? Ha, o'shlik bolalar olib chiqqan ekan, o'shalardan oldik. 2000 kam borda, 1400 ga oldim. 1400гө алдыңыз. Бүгүн алдыңызбы? Ha, hozir yarim soatcha bo'ldi. 1400гө алып туруп, урматтуу көрүүчүлөр. Буну эми тоокторго коесуз да? Ha, uchta shunday tovuq bor. O'sha qo'shgani, bola olam. Тукум аласыз. Ha, Урук аласыз. Urug' olamiz. No'xatga dag'i ko'paytiradi shunday порода. Өзгөчө экен, а, 1400гө алган болсоңуз. Вес i ham bor ekan. Байтан бери алдынан көрбөппүз муну. Живой вес көрдүңүзбү тартып? Yo'q, живой вес ko'rmadim. Мынакей. Сүрү да өтө башкача, мына караңыз. Бул түнү караңгыда алдыңан чыкса, кыйлагыдай. Мынакей. 1400 сомго алды, урматтуу көрүүчүлөр. Бир түлөк боло элек да. Yo'q, cho'ja, bahorga. Чөжө. Qiyin chiqmabdi. Жакшы. Насип кылсын. Ушудан пайда табыңыз. Короз кимде мынау? Бунун ээси жок экен. Мына короздорду дагы бир сыйра сиздерге билип өтөйлү. Булар канча сомдон дедиңиз? 1000 сомдон кеми бар. Бабылды. Канчадан сурады? Канча бардыгынбы? 4 башты 2200гө сураптыр. 650тен. Жок. 650тен эмес. 550тен. Бирөө 600 сом. Qodirjon, qanaqa sort bu? Дүйшөкө, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жүрөсүзбү? Эмне алып чыктыңыз? Өрдөк алып келдим да. Саттыңызбы? Жакшы. Ээси жок экен булардын. Болсо булар да билип өтмөкпүз. Булар үй бакма каптарлары, урматтуу көрүүчүлөр, азыр. Мына сатып да уже, а? Канчадан берип бердиң, досум? Канчадан берип бердиң? Канчадан сатып бердиң? 150тенби? Молодец. Коёндор кимден экен? Коёндордун ээси жок экен. Ооба. Универсал базары. Мына каптар кимден экен? Бул да Кызылдар бизден экен. Кызылдар силерденби? Булар канчадан экен? Булар азыр 200 сомдон деп атабыз. 200 сомдон. 150тен келсе, силер ам бере бересиңер. 150тен берилбейт экен. Бербеди. Булар жакшы да булар. Алки тамашка учуруп кайра келсең, конобу колго? Буну алып баргандан кийин канатын байлап, бир эки күн үйрөтөбүз. Анан уя жасап берсеңиз, уже канатын коюп бересиз, ошол жерге үйрөнүп калат. Мынакей. Мыналарчы, мына актар. Бунун ээлери жок экен. Базарды көрдүңүздөр биз менен биргеликте. Канчага алдыңыз муну? Yo'q. Sotasizmi? Yo'q. Канчага алдыңыз? Nechi pulga olding? 500. 500ga oldim. Ушунун өзүн 500 болду. Неге бунун 500 500? Kuchli kaptar ekanda. Yo'q, siz tortgan kaptar tortgan. Жок, сиз тартпай, азыр сиз көрбөйсүз да мындан, мындан карап. Кандай адамсыз, э? Сиз ушундан көрүнөсүзбү азыр эми? Men sizlarga tortmang deyman, men. Эми тартам да мынеке. Канчага алдыңыз? Канчага алдыңыз? 500. Эми тартам да мынеке. Мынеке. Урматтуу көрүүчүлөр, мынеке. Ноокат борбордук базарында биз мына ушинтип. Тоок базарды бир сыйра кыдырып чыктык колдон келишинче. Эми сиздер биздин каналга сөзсүз түрдө катталып, ой пикирди комментарий калтырып, видеолорду, чыгарылыштарды акырына дейин көрүңүздөр. Биз мына ушу менен жыйынтыктайбыз. Бүгүн 26-февраль 2021-жыл. Биз Ноокат борбордук базарындагы жем базарды, шиферлердин жана ошондой эле сатыла турган наабайкананы жана ошондой эле алыбыздан чыккан нерсенин баарын көрсөткөнгө аракет кылдык. Сиздер биздин каналга катталып, ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Анча мынча сөздөр туура эмес кеткен болсо, кечирим сураймын. Ушу жакшы көрүп, акырына дейин көрүп, башкалар менен бөлүшкөндү дагы унутпаңыздар. Рахмат.